İyi, gel gel abay, dayana. Salamatsız mı? Üyden gel atasın mı? İyi. Gel abay, kolumuzun dubulcağa koyup, çarçabay, jakşay salıp geldin mi? Bunam o yerde men atayın muzika, oku jaylar jönünde de karap attım bile. Sonuç senin gelecekte talanttuu kızlar kaysı okuğa tapşırsa bolot dep. Atayın karap. Менин аты жөнүм Карыбекова Даяна Мирлановна. Мен номер 68-чи гимназиясында 6-чы класстын окуучусумун. Жана андан тышкары Пётр Шубин атындагы балдар музыкалык мектебинде 3-чү классында окуйм. Мен комуздан жана кошумча вокал боюнча сабак алам. Гүлдеп жалкып жүрсүмүр ашып жаткан чагында, жегинин шарбети ташып жаткан чагында. Даяна, мына атайын, сен үчүн ушул Эрнис Байкең менен кабарлашып, Кыргызстан жөнүндө ыр чыгарып бер деп, ошону оону менен жаттап келдиңби? Ырдап бересиң бир куплет, э? Ага. Төрөлгөн сагатанып киндик каным. Менин 10-15 ашык ырларым бар. Мурун мен абдан толкундачумун, аябай коркчумун, бирок азыр деген көп ырдап, көп жерлерге качыш бергенин көнүп кеттим да. Комузга болсо мен 5 жашыман баштап өзүмдүн мамам үйрөткөн. Мамам окуучуларга сабак берчи да. Анан мен болсо аябай кызыгып, мен да үйрөнөм деп аябай кызыкчумун ошо кичинекей кезинен баштап. Азыр деле комузга абдан кызыгам. Мисалы конкурстан абдан коркоп, чертип чыккандан кийин анан кайра ойлондум да, мынтип чертип койбой деп, ошондуп ошол жеринен ката кетти, мынтип деп ага чейин 1-2-3 күн даярданыш керек. Мен 1-2-3 күн даярданган жокмун, 1 жыл даярдандым. Андан кийин международный конкурс Казакстан, Өзбекстандан келгендер менен катыштым. Thank you.
Мен Оскомска жакында эле барып бардым. Шубин музыкалык мектепке барам, анан бийге барам, анан сабакка кетем, ушинтип анан кечинде келип, кээде жетишпей калам. Ошол мага кыйынчылык болот кичине. Келечекте мен чоң ырчы Гүлнур Сатылганова жана башка ушундай ырчылардай жакшы ырдагым келет. Кыргыз элинин эл артисти болгум келет. Анын үчүн жакшы окуш керек жана ырдагыңа көп ырдаш керек үйдөн. Ырдап даярданып алуу үчүн ноталарды жакшы билиш керек, ошондой жана башка.